Кутманалиева Нурайым. Ошол сиңдим 2006-жылы кайтыш болду эле, телевиденияда, кабарда, телевидение, радиодо кабарда иштечү эле. Ошентип эскергениңерге рахмат. Журналисттердин иши өтө эле татаал, өтө оор. Ошол ишти аркалаган силерге рахмат. Бүгүнкү майрамыңар куттуу болсун, анан көөдө кырсык болбосун. Сиңдим ошо 33 жаш күлгүн курагында кайтыш болду эле, ошо жол кырсыгынан кайтыш болгон. Бир чети капаланып турсам, бир чети бүгүн сүйүнүп турам. Ушинтип эстеп, ошого иш чара уюштуруп, бүгүн эскерүү кылганыңарга жалпы журналисттер жамаатына бүгүн рахматымды билдирем.